Программабызды улантабыз, достор. Заман өзгөрүлгөн сайын кошо заман менен кошо өзгөрүлүп, кээде заманга өзгөртүү алып келаткан ушундай бизде бир ырчы айым бар. Анын аты Лира Севен, билесиң да? Ооба, сөзсүз түрдө. Бизде ушу Лира жөнүндө бир жакшы маалыматтар бар экен. Ошол маалыматтарга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Андан кийин бул айымды студиябызга дагы конокко чакырганбыз. Маегибизди баштайбыз. Улантабыз. Ар дайым өзгөчөлөнүп турууну жактырган Лира Севендин сахнадагы гана эмес, жашоодогу образы да элден башкача. Замандын талабына жараша өзгөчө стили менен башкалардан айырмаланган ырчы саякаттоону жакшы көрөт. Ырчылык өнөрү менен бирге дизайнерлик кесипти аркалап, улуттук шөкүлө жана улуттук көйнөктөрдү жаңыча образ менен жаратууну жактырат. Ал гана эмес, ырчы акыркы учурда социалдык тармактарда Кыргызстандын шоу бизнесине өзгөртүү киргизиш керек деген курч ой пикирлери менен көпчүлүктүн көңүлүн бурууда. Мына ушул айым бизде бүгүн конокто, Лира Севен. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Бирге болсун. Сиз? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы эле болду. Бир жумадай болуп калды го келгениме. Вообще бир аз аштыбы, баягы ата энемди сагыныптырмын, көптөн бери көрүшпөй 6 айдан ашты окшойт. Анан боордоп, ата энем жыргап, эс алдырып, сонун сонун тамактарын татып, эс алып жатканда кирбедим. Жакшы, бизге дагы убакыт бөлүп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ушул акыркы күндөрү сизди карасак, бат эле өзгөрүлүп атасыз да. Кээде ушундай өзүңүздүн баракчаңыздан дагы көрүп калам, туруп туруп эле сырткы келбетиңизге көбүрөөк көңүл буруп атасыз. Мунун себеби эмнеде? Менин оюмча, шоу бизнес негизи эле өзгөрүүнү талап кылат. Ар дайым өзгөрүп туруш керек адам. Биз баягы шоу бизнесте кайра кайра эле бир эле тематиканы бере берсең, эл дагы тажай баштайт да. Бул менин как раз өзүмдүн типим да, баягы өзгөрүп туруу, бир нерсени эксперимент кылып, же чач боюнча, же шөкүлөлөрдү ушул жасап чыгып, өзүм баягы өзүм фантазиям иштеп тургандагы эме деп ойлойм да, вот как бы. Булардын баарын, демек, өзүңүз жасайт турбайсызбы? Өзүм жасадым. Бул, мисалы, могул где то бир 3 жуманын убактысын алды. Бул болсо бир үчтөн ашат, 4 жума, ну, это почти бир месяц. Бир ай. Ошо, Көп бир ай. кырдаталанып турбайсызбы? Айтсаңыз, Лира, мынакей, сиз да айтып калдыңыз, шоу бизнес, кыргыз шоу бизнеси азыр өзгөрүүнү талап кылат депчи. Азыр дагы сиздин баракчаларыңызда көрүп калабыз, баягы шоу бизнеске болгон көз карашыңыз башкача экен бир аз башкаларга караганда. Өзгөрүү керек деп атасыз, бир аз үндөрдү мындай кичине үндүү ырчылар болсо деп атасыз. Ошол тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Азыр эми байкашым боюнча, баягы көбүнчөсү башка мамлекетке кеткен сайын байкалып калат экен, эмне болуп, эмне өзгөрүү болуп атат. Мисалы, мен 4 жыл мурун же 5 жыл мурун кандай болсо, азыркы убакыт менен салыштырмалуу эми асман менен жердей да. Мен, мисалы, консерваторияны окуп бүткөм, 7 жыл жоготтум десем болот. Ошол кандай деген татыктуу оперный ырчылар, эстрада ырчылары бүттү. Анан бирок ошол эмнегедир көбүн мен бир сахнадан көп көргөн жерим жок. Эмнегедир башка эле сферадагылар келип ырдап, бирок ал да жакшы да, ал да баягы жанталашып, баягы аракеттенип отурушат да. А бирок арасында баягы ээлениш керек да, эл арасынан өтүп, анан баягы, кандай десем, үнү жоктор деле чыгып атат да. Анан же баягы каражаты күчтүү, акча жактан баягы поддержкасы, спонсору дегенде эмелер күчтүү болгондуктан, баягы накта чын таланттуулардан ашып, баягы реклама жактан да күчтүү болуп атышат да. Күчтүү болуп атканы бир жагынан өкүндүрөт, туурабы? Себеби дегенде Өкүндүрөт, искусство таланттуулар. институтунан болобу же болбосо консерваториядан болобу, ушундай дүйнөлүк деңгээлде ырдай турган тааныш досторубуз деле бар, тааныш кыздарыбыз деле бар. Бирок ошолор ырдабай эле, учурда жана сиз айткандай, капыстан эле чыга калгандар абдан таанымал көбөйүптүр да. Бирок эми ал да аракет. Анан баягы «споре рождается истина» деген сыяктуу эле, баягы бири бири менен атаандашуу болуп турса, менин оюмча, баягы деңгээлди өсөтпү деп ойлойм да. Ооба, Сандан чындыгында. сапатка өтөбүз, э? Сапат. Аябай таланттуулар бир жанып эле өчүп калып атат да, тилекке каршы, ошондой болуп калып атат азыркы Вот, заманда. А бирок аны дагы түшүнсө болот. Мисалы, айтат го, баягы шоу бизнес ар дайым баягы подпитка сурап турат да, баягы акча жактан. Баягы эле айланып келип эле каражатка, финансы поют романсы дегендей. Ошентип айланып келип эле такалат. Баягы если сенде постоянный подпиткаң болуп турса, конечно, чыгып турасың. А тем более таланттуулар эч качан өчпөйт. Мындай баягы убакыт 10 жылдан кийинби, 20 жылдан келсе дагы, эч качан баягы элдер унутпайт деп ойлойм да. Жакшы. Бир күнү карасак эле, сиз дагы бир өлкөдө жүргөн болосуз, дагы бир күнү карасак эле, башка бир топ менен ырдап жүргөн болосуз, чет өлкөлүкчү. Ошол Кыргызстандагы эмес, чет жактагы шоу бизнеске аралашып жүрөсүз. Көбүнчө Туркияда көрүп атабыз, ошол жакта жумуш кылып атат окшойсуз. Контракт менен келишим түрдө иштешип атам. Аякта бир компания бар, абдан жакшы көрүп калыштыр десем болот. Өзүмдүн сиңдим дагы музыкант, чылыгы музыкант десем да жаңылышпайм. Ал Абдыраевканы бүткөн. Ошентип контракт жүзүндө 4-5 жыл болуп калды го уже иштеп жатканыбызда. Баягы ар жыл сайын 6 айга чакырып турат. Жарым жыл бул жерде и жарым жыл тиги Туркияда, Анталияда. Демек, алар ушундай финансылык жактан да жакшылап каржылайт болуш керек, себеби дегенде ал жакта шоу бизнес бизге караганда алда кайда алдыда да. Эми кандай десем, бул дагы бир башкача, өзүнчө бир тема да. Анткени деген Анталияда баягы эс алгандар көп келишет и действительно музыканттар аябай аз да ал. Жетишсиз. Жетишсиз. Анан отелдер көп. Минимум бир 2000дей беш жылдыздуу отелдер бар да. Анан ичинде баягы самый самый жакшы жакшы отелдер менен биздин компания келишим түзгөн. Анан ортомчул болуп турат. А ортомчул алар да керек. Эмне дегенде, рабочая виза деп коет, билесиздер өздөрү. Рабочая визасыз иштөөгө болбойт да. Анан баягы ортодогу баягы ортомчул компания болгондон кийин какой то сумма ошол тарапка кетет да, түшүнүп жатасыздар. Абадан акча жасашат. Эми айтса Бул болот, ал бизнестин жолу. Алсыз да, ал компания болбосо да, мисалы, рабочий визасыз иштеген бул дагы уже как бы опасно да, коркунучтуу. Мыйзамга каршы болуп калат, э? Мыйзамга каршы болуп калат. Лира, айтсаңыз, мынакей, ырчылыктан тышкары сиздин дизайнерлик дагы кандайдыр бир шыктарыңыз бар экен. Азыр мынакей күбө болуп отурабыз. Балким, өзүңүздүн чоң ателье деп коюшат го, ошондойлорду ачып, мынакей, кыргыздын жакшынакай шөкүлөсүн дагы дүйнө жүзүнө таанытуу деген максат, ойлор балким бар сизде? Бар. Анткени деген баягы бир жыл мурун болуп калды го, көчмөндөр оюну өттү го. Ошондо ушундай катуу кыялдандым да. Эмки жылы, быйылбы, эмки жылы болобу, болот дагы эмки жылы болсо, ошол менде бир кыялым бар да, өзүбүздүн кыргыз шөкүлөлөрүн жаңы заманбап ноу-хау түрүндө, өзүмдүн дизайнерлик баягы сапат менен, көз караш менен жасап чыгып, биздин суйкаган сулуу кыздарыбыз кийип чыкса, кандай сонун болот эле дегенде. Өзүмдүн патриоттук сезимим аябай күчтүү. Анан эмне үчүн, если кийип чыкса, кайра жакшы го. Кандай дүйнө жүзүндөгү канча канча элдер билмек эле да кыргыз элин, чынбы? Туура. Жакшы болмок. Чындап эле баягы көчмөндөр оюндарында баардык кыздар ушундай шөкүлөлөр менен чыкса дагы сонун болмок. Эң башкысы, мындай заманбап, элдин баары кызыгып, жаш кыздарыбыз да кие турган шөкүлөлөр болсо. Көбүнчө шөкүлөнү биз көрүп жүрөбүз, кыз узатууда, кээ бир чанда гана жерлерде кийилет, тилекке каршы кийилбей келет. Жакшы ой экен. Кыргыздын баягы, кандай десем, популяризм кылсак болот да, баягы кыргызды эл таанысын, дүйнө таанысын. Өзүм айтып атпаймынбы, патриоттук жагдайым бар. Менин оюмча, бул туура эле иш деп ойлойм да. Аябай сонун. Өтө сонун иш. Азыр Нияз кесиптеш Лира эжекебизден балким бир кичинекей чыгарма суранабызбы? Сизди таланттуу деп билебиз, сөзсүз түрдө. Жакшы болот эле, кичинекей чыгарма жандуу аткарып берсеңиз азыр. Жандуу. Мага эмнегедир бүгүн, кандай десем, эмкиде. Эмкиде болуп калат, э? Сүйлөшөлү, баягы кененирээк сүйлөшөлү. Могул шөкүлөңүз мен жанагы бразилиялыктар кийип, ушундай алардын Карнавалда. карнавалдарында чыгып келишет. Дизайны Окшош башкачараак болуп келет. кетет. Алардыкы Алардыкы башкача келет. Ошол нерсени элестетип көрдүм да. Мындай нерселерди жасаш үчүн сиз биринчи көз алдыңызда элестетип туруп жасайсызбы же жасап баратып анан чыгып калабы? Чындыгында эң биринчи баягы эс алып жатканда люстраны карап жаткам да, чын айтканда. Анан люстрадан бир фантазия келди, андан кийин кошулуп алуу түшкө да кетти да, түшкө да кирди. Эмнегедир вот ушундай сонун эмелерден баягы шөкүлөө кирди. Ошентип эле туруп, бир идеялар кошумчаланып отуруп, баягы вот создала результат ушул. Бул эми бул болгон бир да көтөрүп келдим бүгүн, анткени баардыгын Үйдө толтура, э? Үйдө 15 чактыдай болуп калды, буюрса. Өзүм жасап чыктым көбүн. Баягы каражатты бул дагы алат, анткени деген минимум таштары, билесиңер, азыр жакшынакай жакшы сваровский таштар да аябай кымбат келет экен, бир штук эле, билесиңер, канча турат. Анан ошонун баарын акырындап кошуп, өзүм каржылайм, ошол. Жакшы. Лира, айтсаңыз, Туркияда мынакей ишиңиз жүрүшүп атыптыр. Буюрса, Кыргызстанда сизди кайрадан шоу бизнесте көрө алабызбы? Көрсө болот го дейм, анткени баягы ойлоп турсам, көбүнчөсү Туркияга көбүрөөк аттаныптырмын да. Баягы ортодон бир 5тен ашык 7 жылдай өтүп кеткенби деп ойлойм да, баягы жаңы клиптер тартылбаптыр да. Анан оюмда бар, пландар бар, бирок ортодон азыр дизайнерликке кызыгып кеттим. Кийимдерди тигүү болуп атат, э? Азырынча көрөбүз, потому что мен өзгөрүп турам баягы. Ооба, биз билебиз, бат бат эле өзгөрүп турасызбы. Анан азырынча кийим тигип, баягы кичинекей ательем бар өзүмдө, баягы лаборатория деп коем өзүмдү тамашалапчы. Отуруп алып кечинде дагы уйку көп келбейт да, анан отуруп алып тигип жасай берем да кечинде көбүнчөсү. Туура, бул эң жакшы деп ойлойм. Өзүңө жаккан иш менен алектенсең, сөзсүз түрдө адам бактылуу болот, азамат. Өзгөрүү жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Сиз ушу сырткы келбетиңиз, кийимдериңиз эле эмес, сиздин репертуарыңыз да бат баттан өзгөрүп атканын көрүп атабыз да. Күндөн күнгө жакшы жакшы дүйнөлүк чыгармаларды аткарып атканыңызды дагы ушу өзүңүздүн баракчаңыздан көрүп калабыз. Репертуар тандап атканда сиз өзүңүз тандайсызбы же бирөөлөр сунуштайбы, ушуну ырдасаң сага жарашат деп, кандай болот? Ар кандай болуп калат. Мисалы, контингент деп коет да, контингентке да карайбыз көбүнчөсү. Мисалы, эмнени талап кылып турат. Бирок ошондо деле жан дүйнөң эмнени сурап жатса, кайсыл ырды талап кылса, ошол ырларды да ырдайсың да. Мисалы, Анталияда, Түркияда, аякта заманбап ырларды көбүрөөк ырдаш керек, анткени деген баягы ар кайсы мамлекеттерден келет эс алуучулар. Анан көбүнчөсү англис тилинде ырдалат. Анан өзүм да кыргызча ырларымды ырдап койсом, алар таң калып келип, кызыгып сурап калышат, бул кайсы тилде депчи. Кыргызстандан, өзүм Кыргызстанданмын, анан кыргыз тилинде десем, башка мамлекетти түшүнүп алышат, Курдистанбы депчи. Жок, Кыргызстан десең да таанышпайт да көбүчө. Анан азырынтап ушул эми тааныта баштадык. Андан кийин мына көчмөндөр оюнунан кийин да элдер Аль Жазира жана күчтүү күчтүү телевидениялар тарта баштагандан кийин уже дүйнө жүзүнө атагы чыга баштады кыргыз элиндинчи ошол. Буюрса, Кыргызстан дүйнөлүк өлкөлөрдүн алдыңкы саптарында болот, э. Буюрса. Ушундай ниетибиз менен маегибизди жыйынтыктайлы. Сизге келип бергениңизге рахмат. Чыгармачылык жана үй бүлөлүк бактылуулук, бийиктиктерди каалайбыз. Ийгиликтин үстүндө жүрүңүз. Бар болуңуз, ар дайым келип туруңуз, дагы көбүрөөк мыкты мыкты чыгармаларды күтөбүз, э, сизден. Рахмат.